İslam'da sadaka berүү adamдын башына келчү түрдүү кырсык, бале, илдеттерди артка кайтарып, терс көрүнүштөн сактайт деп айтылат. Фитир садака бул эми ар бир жандын ошо бир жылда бир бериле турган садака амал болуп эсептелет. Ар бир жандын ошо амандыгы, балелерден, кырсыктардан аман болуштууга жакшы тилек кылып бериле турган садака болуп эсептелет. Байлар үчүн бул милдет. Бай эместер үчүн ыктыярдуу эгер берип койсо жакшы болот. Рамазандагы кылынган амалдар бардыгы эселеп көбөйөт, соо көп болуп жазылат, берекелүү болот. Ошондуктан көпчүлүк учурларда мына айрыкча мына араб мамлекеттеринде мусулмандар ушу бир жылдык зекетини дагы ушу Рамазан айына туурлайт да, Рамазанда берсек соо көп болот депчи. Быйылкы жылда жан башына төлөнө турган фитр садаканын эң төмөнкү көлөмү 56 сом деп белгиленди. Буудайдан, арпадан, ундан, анан курмадан, анан мейизден болуп 5 түрдүү нерседен фитр садака берилет. Буудайдын баасыны орточо эсеп менен биз ар бир облустарда, райондордогу базар баасынын орточо баасын алып буудай менен берген кишилерге бир киши үчүн 56 сом деп чыгарганбыз. Ал эми мейизден берген кишилерге 717 сом деп чыгарганбыз. Жана ундан берем деген кишилерге 80 сом, арпадан эсептеп берем дегендерге 103 сом. Оңой кылып коюпсуңар быйыл деп атат да. Бару көрүнөткөндө. Мындан тышкары мусулмандар дин башкармалыгы иштен бошобогон же тышка чыгып садака зекет берүүгө убакыт таба албай жаткандарга каражатты электрондук капчыктар аркылуу төлөгөнгө кеңеш берүүдө. Аны кааласа чөнтөк телефондон же көчө дүкөндөрдө турган терминалдардан оңой, ишенимдүү кылып салып койсо болот. Жөнөткөн каражат түздөн түз эч кимдин кийлигишүүсү жок, көздөгөн максатына барып түшөт. Ошол бардык эле дүкөндө Кыргызстан боюнча бардык сатуу түйүндөрүндө бар P24 терминалдары. Бул жага дагы быйылкы жылы оңойлоштурулган, баягы мониторго атайын чыгарылып, оңойлукка шарт түзүлгөн да. Биздин жарандарыбыз кайсыл гана соода сатуу түйүндөрүнө барып, ошол жерден P24 терминалдары аркылуу дагы садака фитрлерин төлөсө болот. Өзүнүн номерин терип эле, себеби өзүнүн номери өзүнүн реквизити болот. Номерин терип эле андан кийин садака фитрдин суммасын белгилеп, баягы үй бүлө мүчөлөрүнө жараша андан кийин терминалдарынан төлөп койсо болот. Комиссия алынбайт, себеби бул кайрымдуулук болуп аткандыктан өздөрүнүн компанияларында өздөрүнүн булар салымдары болуп эсептелинет да. Фитр садака Рамазан айы учурунда гана орозону жыйынтыктаган айт намазы окулганга чейинки мөөнөттө берилиши шарт. Андан кийин берилсе ал мааниси жагынан жөнөкөй садака болуп эсептелип калат. Тарыйел Чуңгулов, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.